Ассалому алейкум. Мен бир нерсе ойлондуруп атат да, жиним келип бир. Азыр эле уктум. Бир тааныштардын баласы ооруп аткан экен. Көп суммада, 130 миң доллардай акча керек экен. Ошону блогерлерге кайрылсак дейт. 25 процентин бересиң, анан биз чыгарып иштеп беребиз дептир да. 130 миң доллар чыгарыш үчүн мындай орточо эсеп менен алганда 30 миң доллардай бериш керек да ошондо. Туурабы? 25% болгондо. Кантип уялбай аласыңар? Ушу мен эми блогерлердин баарын айткан жокмун. Ошол мен азыр уккан блогерлер кантип уялбай оорунун үстүнөн акча тапкан атасыңар? Мен ушунчалык таң калдым силергечи. Силердин 6 жашар балаңар ошентип ооруп калса эмне болот, ошол блогерлер? 130 миң доллар керек болуп. Кудайды ойлош керек, эй. Жөн эле чыгарып берип, реквизиттерди коюп берип, чакырып койсоңор болбойбу? Биз ошентип эле, мисалы, бир тыйын албайм мен, эй, ушундайда наоборот жардам берем. Кантип уялбайсыңар, билбейм, эй. Мен таң калдым, эй. Кандай эле уялып атабыз деп калат дейм чычымдар. Кантип акча таап атат, эй? Күнү түнү иштеп атып биз деле ала албай атабыз. Көрсө, ушинтип оорунун үстүнөн иштеген эме турбайсыңарбы силер? Мен дагы бир жолу айтып атам, баардык блогер эмес. Ошол мен уккан блогерлер. Кудайды карагыла, эй.